Assalamu alaikum урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал Базар YouTube каналыбыздын катталуучулары. Биз бүгүн сиздерге сатууга коюлуп жаткан Ноокат районунда, тактап айтканда Ноокат шаарында сатууга коюлуп жаткан жер үй тууралуу маалымат берип кетели. Ал эми ориентирди мен сиздерге бир аз түшүндүрүп кетсем, бул көчө Калелдин көчөсү. Кургойдон түз чыкканыңыздарда бул жагы мына ушундан Кара Таш айылына чыгып кетет тугандар. Ал эми ал жака чыкпастан мына оң түз биз турган көчөгө кирсеңиздер, дал ушул жерде сатууга коюлуп жаткан 3 бөлмөлүү үй дал ушул жактан тапсаңыздар болот тугандар. Биз анда үйдү кеңири жолдордун ориентирлерин сиздерге кеңири түшүндүрүп кетели. Биз көрсөткөн чоң көчөдөн кирип келесиздер дагы оң жака бурулуп, мына ушул көчөгө киресиздер. Ушул көчөгө кирип келип, оң жака бурулбастан мына солго түз асфальт төшөлгөн жолго салып, тетиги жашыл көк дарбазага барасыздар тугандар. Мен ошол жерден сатууга коюлуп жаткан үй тууралуу маалымат берүүнү баштадым анда. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, мен сатууга коюлуп жаткан үйдүн эшигине кирип келдим тугандар. Ээси менин жанымда. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Үйдү сатып жатыпсыз да? Ооба. Канча бөлмөлүү үй? 3 комнат. 3 бөлмөлүү үй тугандар, жер үй тугандар. Ал эми бул жердин биз көрүп турган жерде кышында машина токтотуучу жай кылсаңыздар да болот экен. Гараж катары колдонсоңуздар да болот. Биз анда үйдүн ичине кирип сиздерге кеңири баарын көрсөтүп берели. Так. Бул үйдө айыл жериндегидей шарттар барбы баары? Бар. Бар, так, биз буну акырында көрсөтөлү. Бул кандай бөлмө экен? Бул соседтин забору да? Соседтен мындан нары сосед бар. Ортодон. Ортодон бөлүнгөн. Биз үй жака карап кирип келе жатабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Мен сиздерге толук маалыматты үйдүн ичи кандай жасалган экенин баарын сиздерге көрсөтүп берейин. Буну отун кана, көмүр кана кылып колдонсоңуздар да болот, же банябы бул жак? Отун кана ичин ачып бир көрсөтүп берели. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Отун кана бул жакты кладовка катары баарына колдонсоңуздар болот экен тугандар. Көрдүңүздөр? Бул жер аянты канча соток? Общий 3,5 соток. 3,5 соток, Биз сиздер келечекте ала турган үйдүн алдына кирип келдик тугандар. Мен ички көрүнүштөрүн, ички жасалгоолорун баарын сиздерге кеңири көрсөтүп чыгайын. Биз анда баштадык. Ким алса дагы насып кылып ушул үйдөн жакшылык күндөрдү көрүңүздөр бала чакаңыздар менен. Биз кирип келип калдык. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ички көрүнүштөрү, ремонту дагы өтө жакшы. Бул үй 3 бөлмөлүү дедиңиз, мына биз кирип турган бул холл окшойт. Холл. 4-нчү комната. 6га 4. 6га 4. Ал эми бул сөрү астында подвал барбы же кандай? Погреб да. Погреб. Салаттарын. Салат сактоочу нерселердин баарын ушул жерде сактасаңыздар болот экен. Ал эми бул жайында сиз кеңири бул жерде кышында деле отурса болот окшойт бул жерде, ысык болот окшойт, Үстү болгон. Потологу пластик каражаттарынан жасалган. Ал эми дубалдары баары обой. Бул жерди кухня катары да колдоносуз. Кухня катары да колдонсоңуздар болот экен. Каракай айтыңыз, эгер келишип келен чыккан болсо, бул эмеректердин баары калабы? Баары калат. Мынакей эшиктери баардыгы жаңыдан коюлган экен. Бул жыгачпы? Карагайдан жасалган экен баары. Полдору баардыгы карагайдан, Барды. Биз 3 бөлмөнү баарын сиздерге көрсөтүп чыгайлы. Бул биринчи бөлмөбүз болсун. Бөлмөлөрдүн ичи аябай чакан гана бөлүнгөн экен. Ал эми бул печке аркылуу кышындасы ушул бөлмөдөн от жагып, бардык бөлмөлөрдү жылытса болот экен. Жада калса биз кирип келе жаткан холлдун ичи дагы өтө жылуу болот дейт. Жасалгалар да өтө жакшы. Бул биринчи комната болду. Бунун ички аянты 3гө 4 тугандар. Көрдүңүздөрбү? Бул биринчи бөлмөбүз болду. Бунун эшиктер, терезелери бардыгы эшиктери жыгачтан,
Ал эми терезелери пластик каражаттардан жасалган. Биз бул экинчи бөлмөгө кирели. Бул зал окшойт, а? Зал. Зал. Мунун дагы пластиктер, терезелери пластик каражатынан жасалган. Занавескалары бардыгы жайында. Ал эми полу жыгачтан. Бул канча аянты? Бул да 3/4. 3/4. Көрдүңүздөрбү? Эгер келишип калсаңыздар, мына ушул эмеректердин баары сиздерге калат экен. Бул экинчи бөлмөбүз болду. Ал эми үчүнчү бөлмө бул детский экен, а? Детский экен. Бул канча экен? 3/4. Бул дагы 3/4. Көрдүңүздөрбү туугандар? Эгер жаккан болсо, биз экран бетине калтырган телефон номерлерге байланышка чыгып көрүңүздөр. Биз бул жактан жолду көрсөтөсөк, бул центральный жолго жакын экен го, а? Ооба, Алимбаев көчөсү. Бул Алимбаев, азыркы аты Алимбаев Сагын көчөсү, ал эми эски аты бул Каленин көчөсү. Бул сол тарапка болсо, оң тарапка болсо Караташ айылына чыгат тургандар. Ал эми сол тарапка базарга түшүп кетсеңиздер болот. Базарга бир 500 метр бар окшойт. 500 метр. 500 метрге жакын, а? Ооба. Мына ушундай. Бул жерде мечит, бала бакча баары бар, а? Мектеп дагы жакын. Мектеп дагы жакын. Көрдүңүздөрбү? Неке урматтуу көрүүчүлөр, биз сиздер келечекте ала турган үйдүн ички көрүнүштөрүн, жасалгалоорун баарын көрсөтүп чыктык. Бул үйдүн документтери баары жайында, а? Жайында. Баары жайында. Эмеси жок. Анан бир суроо, эмнеге сатасыз бул үйдү? Шаарга көчүп кетип аттык эле. Шаарга, Ошко, а? Ошко көчүп кетти. Ошто окуйт. Бала чака Ошто. Ошондуктан үйдү сатып атат экен. Көп жылдан бери сатыңыз. Бу жерде соседтериңиз бар эле, жакшы адамдар, а? Жакшы адам. Жакшы кишилер. Жакшы. Эми баасын канча дедиңиз үйдүн? $35,000 деп. $35,000 деп койдуңуз. Кандай варианттар бар? Алмашуу жолдору, машинабы же болбосо Алмаш жолдору. мага акча керек. Эгер Оштон Рига алып калса алмашып кетиши мүмкүн. Келишсеңиздер болот. Келишсеңиздер. 35.000 кеми бар, а? Кеми бар. 35.000 кеми бар. Ал эми бул үйдүн ажатканасы кайсыл жакта? Ажатына киргендеги. Мына киргендеги, сиздер воротадан киргендеги. Опшн төлөп бизде ушунда. Өзгөчөлүгү өзүнчө. Өзүнчө жерден кадимкидей казып, Ооба, карышты. буну берки Көрсөтүп койсоңуз ичи кеңири, көмүр сөмүр бизде сактаса болот да. Балон, салон башына запаскаларын. Неке, урматтуу көрүүчүлөр, ички көрүнүшүн дагы сиздер бир сыйра көрүп алсаңыздар болот. Ичи дагы кенен, Көмүр сөмүр. эгер кышкыга көмүр сөмүр батпай аткан болсо, ушул жерге сактап турсаңыздар да болот экен. Бул жер аянты 3,5 соток болгон 3 бөлмөлүү үйдүн баасы $35,000 болду. Биз сиздерге жогоруда адрести кеңири баарын түшүндүрүп өттүк. Экран бетинде калтырылган телефон номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр, кеңири келишсеңиздер болот туугандар. Биз ушу менен ушул чыгарылышты жыйынтыктадык.